Балам түнт, балам жабык. Биз балабызды качан түнт кылып алабыз? Элдин көзүнчө салыштырабыз, урушабыз, көп нерсе талап кылабыз, анын оюн укпайбыз. Элдин көзүнчө баланы сөз кылганда, бала бүтүн ааламга жабылат. Балага жакшы ортону биз түзүп беребиз. Жакшы ортону түзүп берүү үчүн сен эч кимдин көзүнчө сөз кылба. Кайын журтуңдун көзүнчө да сөз кылба, бир туугандарыңдын көзүнчө да сөз кылба. Балаңдын жакшы жагын ачып турсаң, бала: «А, мен ушундай болгондо жакшы болот экенмин», – дейт. Бала ар дайым ата энеге жагууга аракет кылат, кааласак, каалабасак, бул жашоонун мыйзамы. Мына ошондо сенин балаң жашоого ачылат, ошондо түнт болбойт, бала ааламга ачылат. Бүгүн балаңа сен уу берсең, ошол ууну сен эртең өзүң жутасың. Балаң бактысыз болуп турса, уу жутпай эмне болосуң? Айымдар, бала жөнүндө эч убакта башкаларга жаман сөз айтпайлы. Дайыма балаңды мактап, күлүп турчу. Баланын балалыгы аз эле убакыт экен. Көбүнчө биз, апалар, даже бул учурда эмне кылабыз? Талаалап кетип калабыз: «Ой, балдар үчүн мен акча табам», – деп. 18ден кийин сенин акчаңдын балага кереги да жок. Балдардын бактылуу келечеги биздин колубузда.